саламатсыздарбы урматтуу мекендештер адаттагыдай эле бүгүн сиздерди эпидемилогк кырдаал менен тааныштырып өтөйүн дедим кечеги бир суткага бүгүнкү күндө жаңы қатталды. учуру катталды ошондо жалпы бүгүнкү күндөгү кыргыз республикасындагы ушул 19 19 тогуздун козгогучун тапкан жарандардын саны 228-ге жетті. жетти анын ичинен бишкек шаарында Исыкол обласында 3, Жалават обласында 80, Нарын обласында 5, Баткен обласында 4, Ош обласында 105, Ош шарында 6, Андан кей барды болып 128, Аны ишінен кетше күні 23, жалпысынан 23 күші орудан айығып шығарылды, 4 күші мурдагыдай элекбы өлүмгө дуушар болгон бүгүнкү күндө оорда жат, больницада жаткандардын саны эки жүз бир анын ичинен ону мындай оор абалда отурушат бирок алар эвлд эмес жөн эле кислород менен дем алышып атат мындай кечекүнү бүгүнкү бир суткада болгон он экинин он эки кишинин баардыгы ош областында буланын ичинен тилекке каршы ошол он экинин ичинен жети кишини медициналык кызматкерлер болуп атат бул медициналык кызматкерлердин төртөө бирөө врач үчөө медсестра жанагы кечеэ айткан ноокат районундагы обсервацияда жаткан кишилерди мындайча айтканда медицина жактан камсыз кылган врачтардын арасында жана медсестраларын арасында болуп төртөө болуп атат андан тышкары берки ош шаарындагы жугуштуу ооруларда иштеген мурда пайда болгон жарандын ошол коллегаларынын ичинен бир врач эки медсестра андан башкалары үйдөгү контактныйлар болушат жалпынан бир киши умрадан келген хаштан келген кишилердин контактный болупат алардын биринде дагы клиникалык белги жок бирок ошол вирустун козгогучу аныкталган алардын баары бүгүнкү күндө ошо обсервацияда тургандан кийин бир алып барып туруп инфекционный жугуштуу оорулар больницага жаткырдык бүгүнкү күндө ә, барлық тест системалар жетиштүү дағы бір жақшы кабар кечээ бізден биздин ә өнөктөш эң бир жакын мындайча айтканда россия федерациясынан атайын баягы жетишпеген пцр лабораториясынын компоненттері келді. мен ойлойм бул эки өлкөнүн жетекчи президенттерибиздин атында болгон алкагында келген бул пцрди учурдан пайдаланып мен биринчи россия өкмөтүнө андан кийин ошол жердеги роспотреб жетекчиси попова ольга юрьевнага чоң ыраазычылык билдирип кетет бул да көрсө өтө чоң жардам атайын борт менен кечэ күнү келишти биз бүгүн кабыл алдык бүгүнкү күндө жалпысынан жыйырма жарым миң анализге тест система бар Бұл жерінде біз коркпой койсок болот бүгүнкү күндө жанагы консервированный пробаларды эки күн лабораторияның, биз лабораториянын Әдістерін үч сменге екі эки күндүн ішінде құдай буюрса ошолорнун барын тазалап тақтап, барын эе тұр тақтап тұр анализден өткөрөбүз баягы көптөн бери туруп калгандардын пайда ал эми жанагы жакын пайда болгондордун баарысын күнүмкүсүн күнүндө тез арасынын арасын ичинде анықтап атабыз мына кечээ обсервацияда жаткан ак кеме анан горденде андан кийин мына достукта жаткандардын ошолордун баарын алдык ошолордун арасында дагы ак кемеде бирөөнү достукта үчөөнү горденде бешөөнүн арасында ушул оорунун козгоуучу бар экенин аныктадык бүгүн аларды өзүнчө калгандарын баарын чыгарабыз дагы ошолордун тесный контактта болгондордун өзүнчө жаткырабыз ал эми положительный чыккандардын өзүнчө жаткырып туруп изоляция кылабыз жалпысынан анан кийин баягы үйгө чыгып кеткен кишилердин баарысын адрестерин тактап ошол жергиликтүү медициналык кызматкерлер менен жергиликтүү милицияларга укук коргоо органдарына бердик чтобы алар үй эмесин мындайча айтканда эрежесин домашний обсервацияны сактаганга биз көзөмөл алганга ошолордун баарысын жибердик коронавирус инфекциясын жуктуруп келгендер менен контакт болгондорду канча категорияға бөлдүңүздөр жана ошол контакт болгондордун баарын обсервацияга жатқырдық деп айта аласыздарбы биздин бі? ә, бекиткен алгоритмге карата эки группага бөлүнөт биринчи категориядагы жана экинчи категориядагы Бірінші категорияда контактныйлар бұл, үй бүлөлүк контактныйлар жақын болгон контакт үй бүлөсү жана кошуналары екінші басқалар деп коебуз булардын жаңағы мындай ә, мероприятияга келген же болбосо куда сөөктөрү сырттан келгендер анан кейін, бірінші категорияны обязательно біз контролго аламыз аларды пцр анализ алып тұрып, ошо менен результаты менен чыгарабыз ал эми алыскы туугандар экинчи категориядагыларды буларды дагы көзөмөлгө алабыз аларды экспресс тест анализи менен ошону менен гана контроль кылабыз кыргызстанда тогуз медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган эле алардын абалы кандай болуп калды негизи эле кооптуу аймактарда иштеп жаткан дарыгерлерге кошумча акы качан төлөнө баштайт айрымдары жада калса айлык маяналарын ала албай жатканын айтышууда ушул чынбы Ә, Телеке қарсы мен айтсам керек бүгінгі баягы тогузуна дағы эки күнде қосылды бүгін де айттым жети киши қосылып жалпы медициналык кызматкерлердин бул коронавируска чалдыкканы қалдыққа он ә, Бұлардың он симптомдары жоқ, булардын клиникалык симптомдору жок мындай айтканда жөн эле н мындайча айтканда козгогучу табылган алардын баары бүгүнкү күндө ошол жугуштуу оорулардын бөлүмдөрүнө жайгашып жаткырышты антивирустук препараттарды алып атышат андан тышкары жанагы бүгүнкү күндө атайын эсептеп чыгып бизден өкмөттөн бөлүнгөн акчадан биринчи тран эмеде жанагы эпид фонддон бөлүнгөн кошумча айлык маянаны бергенбиз аванс катары мына азыр март айындагы беребиз анан апрель айын эсептеп туруп 132 миллион сом есептедік. Азр орта тесат менен врачтарга 45 000, жанагы жұғышты оорларда жатқан жерлерге 45 000 врачтарга, 43 000 сестраларга, 41 000-1000 терегінде жанагы мындайча айтканда младший мед андан тышкары экинчи группа булар жанагы эпидемиологический бригада деп коет очокто иштегендер андан кейін обсервацияда иштегендер андан кейін жана скпда иштегендер бүгүнкү күндө баарын эсептеп бүгүн тилекке каршы банктар коммерческий банктар иштебейт экен эртеңден баштап акчаны которо баштайбыз ал айлық, ай, айлық майананы а, февраль март айларын барын толығымен алышты ал эми айлықты осы бүгін қарап жата, өмі, бүгін карап жатаэ бүгүн эртеңден баштап уже төлөй баштайбыз дагы бир айрым масалық маалымат каражаттарына да жас чыгышты эле кыргызстанда ушул дарылу бойынша препараттар түгені баратат ошол малымат канчалыкка дал келет чы чындыкка дал келет ә, бул кече айттым эле жанагы тастыктаган маалыматтарга таянып алып ушундай фейковый эмелерди беришип атат да бүгүнкү күндө жүз жетимиш жетиге киши турган запасыбыз бар анын үчүн ар бир областтык больницаларда антиретровирусный препараттар бүгүн жетиштүү мындан тышкары биз жанагы атайын ә, бөлүнгөн ковидке бөлүнгөн всемирный банктын акчасына тендер өткөрүп мына эртең ачылат Ө, бұл емеге дары дармек менен камсыздоо эч убакта коопсуздук болбосо болот мындайча айтканда біз булардын барын Ө, дары дармек жетиштүү азия мемлекеттерінің арасынан кээ ғана гана мамлекеттердин арасынан қырғызстандағы дагы екен экен ушул жарандарды обсервацияға жатқару ошол эле мисалы европа мамлекеттеринде мындай практика колдонулбайт бул эме өзгөчөлөнөт биздин эрежелер башкабы же болбосо европаныкы башкачараак болобу жок мындай бирдей баары өлкөлөргө мындай эреже жок ар бир өлкө өзүнүн ситуациясынан чыгышат мисалы европада ушундай обсервация болгон үчүн көрүп жатасыңар да бүгүн эпидемилогиялык кырдаал кандай болуп атат канчалык өсіп атат канчалык өлүмгө душар болуп атат биздин методубуз мисалы могу кытайларда республикасын көрдүңөр қандай қатты тартип менен обсервацияга жаткырып чыгарбастан эч кимди сыртка чыгарбастан обсерваця олар тез аранын ішінде жеңишке жетишти ал эми европалар болсо чар жай кое беришип баардыгын көрдүңүздөр эмне болуп атат азыр алардын саны қанша болады, атат өлүмгө қанша болады, канча біз ошондуктан біздің чалар тура деп кыргызстанда казакстанда төрт кыргызстандык жарандан жүк ташуучу унаанын коронавирус табылган эле алардын абалы кандай чет өлкөдө жүрүп инфекция жуктурган жарандарыбыздын саны канчага жетти учурда бүгүнкү күндө ал бизде казакстанда жанагы төрт жараныбыз бул шоферлор дальнобойщиктер алардын үчөө биздин жаран экен бирөө россияны жаран экен үчөөнү алып келип жугуштуу оорулар бөлүмүнө жаткырдык ал эми россиялык жаранды биз ә, биздин өлкөнүн ичине киргизген жокпуз андан тышкары ошолор менен төрт киши жанында жүргөн контактныйлар бар экен алардын баарын бүгүн обсервацияга ысык ата районуна алып келип жаткырдык ал эми дагы бир түрк ә, жараны менен болгон эки контактныйдын фамилиясы бар бирок адреси жок ошон үчүн бүгүн азыркы күндө ә, тийиштүү органдар менен ошол эки кишини алардын бир контактта болгон мындай эмеси жок положительный результат жок ошолорду издеп таап убагында бүгүнкү күндө муну менен атайын органдар иштеп жатышат медиктерге көп жугуп жатканы баарыбызга азыр бүгүнкү күндө белгилүү болуп атат бул алардын коргоочу кийимдери сапатсыз деген сөзбү эмне себептен аларга жугуп жугузуп алышты алар эми муну биз атайын иликтешибиз керек да эпидемиялык изилдөө жүргүзүш керек булар эмне үчүн ушундай болду мындайча айтканда Башка арашталарда да эле ошондой тештирүү ээ средств Андан кийин булар, может быть, анчамча тиги правилаларды нарушат этсе керек, сактабаса керек. Ошондуктан, э, ушул ооруган, душар болганда Анда гейм мундай барн лебриде, шундай адеся доллар барус лебриде, барлаки идриот, андай сапат теген сапатна, андаи сятканда гүнөлүгөм болбой тойлем. Муну бардыгын атаян иликтеп туруб, анан гейм тагай тазбис. Как тут медианда обрисурам? Если воз, какую компенсацию будет выплачивать государство медикам, заразившимся коронавирусом? Данный вопрос мы вчера обсуждали у вице-премьер-министра с министром финансов. Сейчас разрабатывается значит, положение, и мы думаем определять сумму комиссия. Комиссия будет определять сумму разовой компенсации и в случае смерти это другая компенсация будет. Поэтому сейчас часть депутатов, которые инициировали законопроект о статусе врачей в чрезвычайных ситуациях, там четко будет определено размер, порядок и какова сумма будет. Это будет на уровне, они сразу готовы принять в трех чтениях. Сейчас мы врачи и эксперты обсуждают данный вопрос. В ближайшее время вносим на рассмотрение Джогур Сейчас они инициировали значит, спикеру и правительству. Сейчас совместно с депутатом работаем. Это будет как раз нужный, кстати, закон о статусе врача в чрезвычайных ситуациях у нас до этого не было, было только у военнослужащих, просто был в законе от статуса врача, статья 14, был отсылочный. Поэтому сейчас мы в рамках этого закона статуса врача больше, более подробно описываем статус врача, в чрезвычайных ситуациях и э, страховки ә, ошол эле тез жардам кызматтарына дагы башка медицина кызматкерлерине ошол эле поликлиникада иштегендерге акы ә, төлөнөбү же төлөнбөйбү ошону көп суроолор бизге дагы келип түшүп атат ә, дейт айлык акылар иштебей калгандар үчүн мисалы так баары штатном режиме төлөнө беришет иштебесе дагы бүгүнкү күндө ошондой чечим калынган ал эми кошумча акылар мындайча айтканда ким ошол очокто же болбосо ошол оорулар менен контактта болгон кишилердин списогун жетекчилер беришет ошолорго гана кошумча айлык берилет